Травмасы болуп, кифоз болгон, анан позвоночник ийилип кеткендигине байланыштуу мына горбту убрать этишти. Бирден бир жеңил жолу бул туздарды эритип, растворять этип, бул жерде хондроз, ошондой эле ушул туздарды эрите турган биздин аппарат, бул биоэнергомассажер менен колдонобуз. Биоэнергомассажерду колдонобуз, ошонун жардамы менен инфракрасный массажерду колдонобуз. Ошондой эки түрдүү аппарат менен биз бул кишиге жардам бергенге аракет кылабыз. Кудай буюрса, жакшы жыйынтыктарга туш болот. Бүгүн уже төртүнчү күнү, төртүнчү күнү келип атышы. Бул кишинин денеси агарып, мына горбтун ылдыйга түшүп калган, кабыргалар чыгып, өйдө көтөрүлүп калган мезгил.